ж, ш, ца, ща. Тыштарына көнүгүүлөр жасайлы. Прошу, прощу. Прошу, прощу. Бул жердеги ш тамгасынын каткалаң болуп жана жумшак айтылышы дагы сөздүн маанисин өзгөртөт. Булар жөнүндө кийинчерээк көнүгүүлөрдө токтолобуз. Пиши, пиши. Пиши жаз деген сөз болсо, эгер аны жумшак пиши деп айтып койсок, бул чыйылда деген сөз болуп калат экен. Хорошо, щетка. 6 прощение. Камыш, мощь. Шум, щука. Ширма, щит. Дышать, очищать. Жить, шить, но щит. Пиши, лежи, тащи. Зажить, зашить, защитить. Обратите внимание. Эми көңүл буруңуздар. Бир тамганы өзгөртүп же башкача айтып койсок, кандай сөздөр пайда болуп калат экен, кандай маани берип калат экен. Мисалы, зажить деген сөз кандай маани берет экен? Рана заживает. Жаракат айыгып келатат. Зажить баштоо. Бир нерсени баштоо дегенди билгизет экен. Же болбосо зажить по-хорошему. Жакшы жашап баштоо, жакшы жашоону баштоо. Ал эми зашить десек, ушул эле сөздөн жынын ордуна шыны коюп койсок эгерде, башка маанини берип калат экен. Мисалы, зашить прореху, жыртыкты жамоо. Зашить бул шить деген сөздөн, прореха бул жыртык, тешик дегенди билгизет экен. Жыртыкты жамоо. Зашить посылку в мешок. Посылканы мүшөккө бекитип тигүү. Эми карасаңыз, бул ушу зашить деген сөз эле эки башка мааниде колдонулуп атат. Биринчи анын мааниси зашить жыртыкты жамоо болсо, бул бир нерсени экинчи маанисинде бир нерсени бекитип тигүү, оозун бекитүү дегенди билгизет экен. Зашить посылку в мешок. Посылканы мешөккө бекитип тигүү. Ошондой эле прошу, ш тамгасы менен прошу бул просить, сурануу дегенди билгизет экен. Мисалдарга токтолсок, прошу о помощи. Жардам сурайм. Прошу о помощи. Экинчи мааниси болсо, прошу гостей к столу. Меймандар, тамакка келиңиздер. Демек, бул жерде прошу деген сөз чакырамын дегенди билгизет экен. Үчүнчү мааниси, сколько просишь за товар? Товар үчүн канча сурайсың? Прошу 2000. 2000 сурап жатам. Прошу бул жерде сурайсың деп тике маанисинде экен, сурайсың дегенди билгизет экен. Ошондуктан биз тамгаларды айырбалап албай, алмаштырып албай, туура сүйлөш үчүн биз билишибиз керек экен. Прощу. Прощу деген сөз, простить деген сөздүн формасы. Мисалга алсак, я тебе прощу, и ты меня прости. Прощу деген сөз кечир дегенди билгизет, кечиремин дегенди билгизет экен. Мен сени кечиремин, сен да мени кечиргин. Я тебя прощу, и ты меня прости. Чтобы отработать правильное произношение звука «щ», повторите следующую скороговорку. Ща тамгасын ш тылышын үйрөнүш үчүн, айтылышын үйрөнүш үчүн төмөнкү бат айтманы же болбосо жаңылмашты кайталап үйрөнөбүз. Трещинка, щека к щеке, грызут щетку в уголке.
3 щенка. Щека к щеке грызут щетку в уголке. Эми мындан тезирээк айтабыз. 3 щенка щека к щеке грызут щетку в уголке. 3 щенка щека к щеке грызут щетку в уголке. Эми мындан да батыраак айтканга аракет кылабыз. 3 щенка щека к щеке грызут щетку в уголке. 3 щенка щека к щеке грызут щетку в уголке. Мына ушундай кайталоолор сиздерге ш тыбышын туура айтууга жардам берет. Бул сабакта биз орус тилиндеги үнсүз тамгалар жөнүндөгү көп эрежелерди үйрөндүк. Бул эрежелерди билип, сөздөрдү туура айтыш биз үчүн маанилүү болгондуктан бул сабактардагы материалдарды кайра окуп үйрөнүңүздөр.